жаштын буга чейин Текебаев өзү анын тарапташтары Ата Мекен партиясындагы ошол Сегизбаевдин жоопкерчилиги боюнча жоопкерчиликке тартуу боюнча талаптарды коюп келген. Башкы прокуратурага бирок эч кандай жыйынтык болгон эмес. Азыр эми саясат өзгөргөндөн кийин ошол башкы прокуратура мыйзамга таянып ошол Сегизбаевдин мындай өз кызматын кыянаттык менен пайдалануу боюнча укуктук баа берүүсүн мен да талап кылып жатам. Мен кайрылуумду кабыл алышты, эми кандай жыйынтык болорун дагы күтүп турабыз го.